Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Назарыңыздарда Портер, 2009-жылы чыгарылган, сатууга коюлду. Баасын канча дедиңер? 450 деп атат экен, түшүп берет экен. Башында эле айтып коеюн, жанакы аягында айтып коюп, элдер көп урушту эле. Баягы, туугандар, ходовойлорунда алды жагында бир аз иши бар дейт. Мотор, коробка жакшы, май жебейт экен. Кузовдагы, мотордогу номерлер баары окуйт. Ушундай болгон Портер. Документациялары бир эжесинин атында экен. 3 айлык страховкасы бар, ограниченный, ошо коштуруп минсеңиздер дагы болот. Кааласаңыздар, өзүңүздөр сразу өткүзүп алсаңыздар болот, каалабасаңыздар, ошол кийинирээк дагы өткүзүп алсаңыздар болот экен. Мингенге мүмкүнчүлүктөр бар экен. Айландырып бир көргөздүрөйүн. Мындай чирик жери деле жок экен мындайчы. Азыр айландырып көргөзөйүн силерге. Эми мындай жерлери бар экен да. Бул чирикке киреби, чирикке кирбейби, билбейм. Мактап койсоң, мактап кой дейт экен элдер. Ошого болгон ушу өзүңүздөр эле көрүңүздөр деп. Электрика жактары жакшы экен. Алмаштыруу жолдору барбы, жокпу? Только наличпи? Только налич экен, туугандар. Алмаштыруу жолдору жок экен, коюп берүү дагы жолдору жок экен. Ички балдарын иштеп көргөзөйүн. Көрүнүшү жакшы, мындай карап минген окшойт. Оңдор жакшы экен. 296 000 экен пробег. Пробег, родной? Бир ай болду да, бузулуп калды. Бир ай болуп калды. Ошондой, туугандар, өзүңүздөр уккандай, өзүңүздөр көргөндөй машина. Ковригин айтпаппыз. А коврик эвро экен, эво экен, эва ковриги, эва ковриги. Мына ушундай, туугандар. Грузовойдо иштейм дегендер, Кыргызстанга салам дегендер болсо, чамданыңыздар. 2009. Рахмат баарыңыздарга. Чалып байланышып көрүңүздөр, темага номерлерин коюп койгонмун. Айта турчу дагы сөздөр деле калбады окшойт, а иши деле жок башка. Грузовой кандай болуп атат негизи? Жумушу жакшы элеби? Жакшы эле болуп атабы? Стабильно 5000 иштейт. 5000 иштесе болот. Негизи эмнеде иштедиңер силер деле? Ушу Яндексте элеби же эле? Так, стабильно биз күнүнө иштеп атабыз. Ошо болбоду дегенде 5000, болгондо 10 000 иштеп беребиз. Жакшы экен. Приложенияны көргөзүп беребиз болбосо. Ишенбегендер болсо, кызыккандар чала бересиңер, туугандар. Эми ошо кызыккандын баары Яндексте доставкада иштейм дегендер болот да. Аркасын бир ачып көргөзүп коелукпу? А ички абалдары ушундай экен. Да, запаскасы бар экен. Жакшы, базарыңыздар берсин анда, туугандар. Келерки видеолордон көрүшкөнчө аманда туруңуздар.